жатакчылар болор эле. Анда мен 14 жетим кыз аталаш туугандардын колунда жүргөм. Ошол жылы күздө малдуу жандуулар кыштоого өткөндөн кийин биздин айылга мен башта көрбөгөн аскер шинель кийген чоочун жигит келди. Мектеп, окуу деген сөздөр өздөрү эле анча тааныш эмес, жаңы сөздөр болчу. Биздин айыл ак жар тоо этегинде суар шаркырап аккан чоң бекирде орношкон. Айылдын үстүндөгү адыр да мен бала чактан бери билген эки зор терек болор эле. Ушул эки кош терек азыр да ошол жерде. Качан карабагын? Айылга кайсы душтан келбегин? Экен мурун эле дөйдөй жараша кыналышкан ушул бийик теректер көзгө учурайт. Ben sizlerge arif жазууну, söz, сан жазууну үйрөтөм. Өзүм эмнени билсем, ошону окутам. Агай, Талгат таанып сан жазууну билсек эле болдубу? Жок, силердин келишегиңер кең. Биздин мектеп мындан да чоң, кенен, жарык болот. Азырынча мен силерге санды гана таанып үйрөтсөм, келечекте силер мындан да татаал маселелерди чыгарасыңар. Азыр балдар, кишине келечекке кыялданып келели. Uçak tepedeki yurtçuk aldım. Eskinin tamırın kırmayınca жаңы нерсе башталбай демекчи, чындыгында билген кишиге düşün мектеп ачышы бул бери дегенде адам баласы отуп багыт канга теде окуя болду.